O'ylayapman seni. Dadajon de. Men o'ylayapman de. Men bilan xayrlashibman de. Ayt. Gapir. Qo'y deyapman men seni, qo'y deyapman. Gapir. Dadajon, men o'ylayapman de. Men Qo'y o'ylayapman. dedim men senga. Ayt. Qo'y. Men o'ylayapman de. Bolalaringni mana shu deb o'ltiraman men. Qara, ko'r. Mana shu deb o'ltiraman. Qo'y. Qo'ymayman. O'ltiraman mana shu deb jonini olaman. Bilgan po'qingni jeb yash. Ата, өлүп баратам, мени менен коштош деп айт. Өзбекстанда күйөөсү менен уруша кеткен аялы балдарын кыйнады. Коңшу Өзбекстанда 23 жаштагы эне өзүнүн балдарын кыйнап жаткандагы видеосун тартып алды. Бул тууралуу Өзбекстандын жергиликтүү басылмалары жазышты. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча, видео Самарканд облусунун Катта Курган районунун Андок айылында тартылган. Анда келин балдарын кыйнап, бир баласын камерага каратып алып, «Ата, мен өлүп баратам, мени менен коштош деп айт» деп кыйнап жатканы көрүнөт. Экинчи баласын дагы ал кекиртегинен алып, аны дагы кыйнады. «Мен сенин балдарыңды ушинтип өлтүрөм, мына мен аларды таштабайм, өлтүрөм, жанын алам», — деди келин. 23 жаштагы келин бул видеону Орусияда иштеп жүргөн күйөөсү менен уруша кеткенден кийин тартып, күйөөсүнө жөнөткөн. Учурда тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатат, кылмыш иши козголду. Келин 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук.